Азаттык чекиткейчи сайтынан макалама эктерди окуп, аудио, видео программаларды угуп көрө аласыз. Сизди түйшөлткөн темага аңгеме блог жазып, көрөгөч рубрикасына видео фото материал жөнөтүңүз. Сайтыбызга чөнтөк телефондон Азаттык чекит моби дарегин терип кириңиз. Азаттыктын сайтынын тиркемесин Android Play Market'ten жана Apple Store'dan телефонуңузга бекер көчүрүп алыңыз. Сайтыбыздын орусча барагы ruschekit.azattikchekit.kg. Аалам жаңылыктары 24 саат бою алаканыңызда.